Я считаю, что это в чистом виде узурпация и ханство. Конституциялық реформа бойынша бұл жалғыз эле менин талабым эмес, бұл элдин талабы. А кто спросил народ Кыргызстана? Были какие-то научные исследования? Или, может быть, через референдум спросили? Нет. На прошедших референдумах, где действительно было зафиксировано мнение народа, люди проголосовали за парламентскую форму правления. В 2010 году партия менен келгенде, баякы 5 партия келдик, 2-ön оппозицияга таштап, 3-өбүз коалиция түздүк. Коалиция түзүп алып туруп, анан кийин мамлекетти 3-кө бөлүп алдык. Прям жаздык, кадимкидей эле жазып, мына баланча министрлик, түкүнчө министрликтер сага, баланча губернатор, област саган, могу комитет мага, агентство мага деп туруп, айлык мөттөргө чейин бөлүп алдык. Анан ар ким, ар бир фракция өзүбүз ошолорго кадрларды кое баштадык. Мына ошондон башталды. Баягы адистиги туура келбеген кадрлар деле мына иштеп кетет ушул жерге деп биз ошо 2010 жылдан бери карай бүгүнкү күнгө чейин мына ушинтип келатабыз. Ошон үчүн анан бул жакшылыкка алып келген жок. Ошондуктан биз конституциялык реформа жүргүзүп, ошондой бир баягы мамлекеттик кызматтардын баарын бөлүп алып, анан тууган урук, таяка жээн, карын бөлө, куда сөөктү койгонду токтотолду. Да, мүчүлүштүктөр бар, аны моюнга алабыз. Бул кадрлар, бүгүнкү кадрлар, 2,5-3 айлык гана кадрлар. Реформадан кийин бардыгы комиссионно каралып чечилет. Нельзя, например, распространять информацию, которая не соответствует национальным традициям кыргызского народа. Или же, что вот за оскорбление там, чести и достоинства там, может быть введена, к примеру, какая-то там уголовная мера наказания. Кантип бирөөлөр жашырын жатып эле анан кийин мындай жана подкидыштай кылып тиги жогорку кеңештин босогосуна таштап койду. Анда ким бир ким түзгөн? Бирдиктүү пикир жок. Мен өзүмдүн сунуштарым менен берген сунушума ылайык. Анда ким жазып атат? Автордордун бири катары гана бул жерде силердин астыңарга чыгып атам чакыруу боюнча. Жарандык кызыкчылыкта болгон жокпу анда ким жазып атат деген? Жок, мен ал жагына мен кирген жокмун. Подкидыш экен да, подкидыш кирген жокмун. Ошо президент деп турат да, глава правительства деген дагы сөз бар. Көрдүңүз бе? Ошолорду биз оңдошубуз керек. Ошолорду биз бирикке келтиришибиз керек. Жанагы президенттик башкаруунун дүйнөдөгү жакшы тажрыйбасын алып, өзүбүздүн менталитетти эске алып туруп, ошолорго биз жооп беришибиз керек. Ошон үчүн биз чогулуп атабыз.